улуу жазуучу чыңгыз айтматов өзүнүн чыгармалары менен дүйнөдөгү миллиондығын оқырмандарын жүрөгүнөн түнөк тапқан, анын шығармалары 60 миллион нускада шығып, 170 тілге қоторылған. Рухани руханий азық азык тартуулаган көптөгөн чыгармаларынын арасынан сүйүүнү алған жамиля повести арқылы дүйнөгө танылған чыңгыз айтматовдун шығармалары негізі окурмандар аптан жақсы окушат Бардық шығармаларын оқып, анан ошо ақырқы тоолор кулагында чыгармаларында окушат Негізінен балдарға жазылған шығармалары дагы ұламыштары дагы абдан кызыктуу анан балдардын талабы бийик айтматовдун чыгармаларына ә, Айтматовтың өмір баянынан баштап анын ақырқы шығармаларын чейин бирин да қалтырай калтырбай ә, Бұл бул мындай статистикада айтматов кызыл жоолук жал жалым биринчи мугалим ак кеме саманчынын жолу бетме бет эрте жаздагы турналар гүлсарат кылым карытар бир күн деңиз бойлой жорткон ала дөбөт жана башка көптөгөн чыгармалардын ээси анын китептерин жаштар да улуу муундар да сүйүп окушат жазуучунун калтырган мурасы ар бир адамдын жүрөгүнө унутулгус из калтырып адабиятка шыктандырат самый первый это был мен биринчи жолу чыңгыз айтматовдун ак кеме чыгармасын окуган болчумун ал мен үчүн абдан катуу таасир бергени эсимде андан кийин мен анын баардык китептерин кызыгып окуп келем ал чыгармаларында канчалык каармандын абалын түшүндүрө билгени мени азыркыга чейин таң калтырып келет анын чыгармаларынан бир нече фильмдер тартылып азыркыга чейин актуалдуугун жоготпой келет мындан сырткары чыңгыз айтматовдун эмгеги көптөгөн сүрөтчүлөргө руханий жактан азык берип анын каармандарынан улуу сүрөттөр жаралган казакстандык сүрөтчү аманат назаркул жазуучунун туулган күнүнө утурлай борбор калаага кырктан ашык эмгегин алып келип айтматовго арналган сүрөт көргөзмөсүн ачты именно вот эта выставка бул көргөзмө айтматовдун философиясын дүйнөгө болгон көз карашын ачып берет деп ойлоймун мен өзүм да студент маалдан баштап анын эмгеги менен таанышып келген болчумун бул жазуучу менин да жашоомо руханий азык болуп мени шыктандырып чыгармачылыгыма чоң түрткү болгон десем жаңылышпаймын чыңгыз айтматов бир гана жазуучулук менен чектелбестен дипломат жана саясатчы да болгон алгач ал сссрдин атынан люксембургта элчи болуп андан соң кыргызстандын атынан бельгияда элчилик кызматты аркалаган кийинчерээк сссрдин башкы кеңешинин депутатына чейин жеткен акыркы китеби катары тоолор кулаганда романы эки миң алтынчы жылы жарыкка чыгып андан эки жылдан кийин эки миң сегизинчи жылы оорунун айынан дүйнө салган артында калган уюткулуу адабияты азыркыга чейин көчүн улап илимдер жакталып кийинки муундарга чыгармалары окулуп келет гүлжан абдразак кызы бектур калыков ош пирим жаңылыктары